Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары! Мен сүйлөбөй эле коеюн дедим элем, бирок Мукашал Тагыштын маалыматынан кийин, анан могу жерде сиздер кээ бир маселелерди алып чыккандан кийин, мен чыгып, өзүм дагы анча мынча оюм менен бөлүшкүм келди. Жана Мукашал Тагыш, сиз айткан проблемаларды айтып өттү, баарыбыз уктук. Азыр менден мурда чыгып сүйлөгөндөр дагы көп проблемаларды көтөрүп чыкты. Эмне үчүн ушундай болуп атат? Бул проблемалар, бул чекеси эле. Эгерде кырдаал ушундай улана бере турган болсок, биз азыркы турмушту ушу менен кете беребиз, макул болуп эле ушундай шарт менен кете бере турган болсок, билинген, билинбеген проблемалар толтура. Биз проблемадан башыбыз түшпөйт да, мамлекет, коом проблеманы эле чечип жата беребиз. А жана проблема, өнүгүү деген маселе, кыргыздын келечеги жөнүндө ойлоно турган маселе жана стратегический маселелерди кое турганга биздин шартыбыз да келбейт, мүмкүнчүлүгүбүз да келбей кала тургандай болуп калды. Ошондуктан мына азыр да айтылып кетти, мен да кайталагым келет: ушул проблемаларды чечиш үчүн биз кардинальный кадамдарга барышыбыз керек. Ал мен бирден бир чечүүчү жол, бул азыркы мамлекеттик башкаруу системасын биз өзгөртүшүбүз керек. Азыркы жашап аткан башкаруу системасы, азыркы конституцияда көрсөтүлгөн башкаруу системасы кыргыздын келечегине жооп бербейт и бере албайт, жооп бере албайт. Азыр карасаңыздар, ат башыдагы проблеманы, Баткенде чек ара проблемалары, коррупция, кадрдагы саясаттар, өкмөттүн алсыздыгы же болбосо тескери, элдин кызыкчылыгына тескери кылган чечимдердин баарын тең азыркы биздин шалаакылыгы, парламенттин билимсиздер отурат, билимсиз, бир эки сөздү кошуп жаза албаган адамдар отуруп алып туруп, бизди, 6 миллион элди башкарып жатышат, каалагандай чечимдер чыгарып туруп. Ушу эртеңки шайлоо келип атат, мынакей шайлоого азыр көрүп атасыңар, интернет уже башталды. Жанагы биринчи азыр жергиликтүү бийликтерге шайлоо жүргүзө турган жерлердеги каттоолорду уюштуруу. Азыр мына кечээ мен интернеттен карап калдым, бүгүн эле эртең менен карап калдым, бир аял чыгып алып туруп, үйлөрдү кыдырып туруп, каттап жүрөт: «Силердин үйдө канча шайлоочу бар, айтып койгула, жазып койгула, эртең барсаңар, ар бириңерге 1000 сомдон аласыңар, төртөө болсоңор, 4000 аласыңар», — деп ачыктан ачык жүрүшөт. Биз былтыр бийлик алмашуу болду, президент алмашты. Президент болсо өзүнүн былтыркы февралдагы, 18-жылдагы февралдагы Коопсуздук кеңеште абдан программный эмеси менен чыккан. Мурдагы бийликтин, Атамбаевдин убагында кылган бийликтердин бүт баарын ашкерлеп, коррупция менен күрөшүп атабыз деп, коррупцияга жамынып алып туруп, коррупция күрөшүнө жамынып алып туруп, өздөрү коррупцияны гүлдөтүп атканын көрүп туруп, мына ошонун баарына баа бергенден кийин элде үмүт пайда болгон. Ушу президент айткан: «Мен бир туугандарыма да карабайм, досторума да карабайм, мен элдин кызыкчылыгын иш кылам», — дегенде мен да ишенгем, баарыбыз ишенип келатабыз. Анан мына ошону келет, мына кечээ да аны кайталады, бирок кардинальный өзгөрүү көрүнбөй атат да. Мен бирок маалымат менен иштеп көнүп калган адам катары, өзүм профессионально анализ менен, аналитик болуп иштеп жүргөн адам катары, мен маалыматтын баарын азыр анализдеп көрсөм, мындай бир кырдаал түшүлүп аткандай мага сезилип атат. Бул биздин мамлекетти, бизди легитимдүү бийликтин өкүлдөрү эмес, какой-то бир закулисный уюшкан бир топ бизди башкарып аткандай сезилип атат да, билгенин кылып аткандай болуп атат. Эгерде бизде мамлекетте тартип орной турган болсо, мыйзамдар аткарыла турган болсо, азыркыдай мына ачыктан ачык ушул иштер жүрөт беле? Ачыктан ачык болот беле ушулардын баары тең? Бири да болбойт болчу. Тартип орногон жерден бир киши өзүнүн жоопкерчилигин алып, жанагындайларга бара албайт. Ачыктан ачык жанагы аял чуркап жүрөт, «Жазып койгула, миңден беребиз», — деп жазып атса дагы, аны эме ачык эле жазып атат болчу, айтып атат. Партиялар азыртан даярдыкка көрүп, уже считанные гана жана партиянын атына жамынган коррупционерлер, алар партияга эч нерсеси жок, просто азыркы башкаруу системасына, конституцияга ылайыкташып алып туруп, партия деп атап алышы өзү, бирок организованный преступный группировка сыяктуу эле. Мына ошолор бизди алдап, дагы шайлоого ушул система менен алып барган атат. Мени 15-жылы ушундай система болгондо, мен коомдук ишмер болгону менен саясий иш менен алектенем, «Таза Кыргызстан» деген саясий партиянын лидери болуп эсептелем. Мен дагы ошол эле бир партиялар чакырышты: «Давайте, могуга келип, списоктун эң алдыңкысына, биринчи, экинчисине коюп туруп, сиз да катышып бериңиз», — деп. Мен айттым: «Мен принципиально барбайм», — дедим. Өтүп кете турган бизим да барбайм дедим. Биринчи списокко койсоңор да барбайм. Эмне себептен? Анткени мен муну азыркы система барып алып туруп, аерде болуп, жөн эле айлык отуруп, айлык алып алып туруп, элдин үмүтүн өчүрүп, эчтеке колуңан келбей, эчтеке чечим чыгарбай отуруп, 5 жыл отуруп берген эмне кереги бар мага да? Ошондуктан азыркы система өзгөрмөйүнчө, бул система менен биз жакшылык кыла албайбыз, келечекке кам көрө албайбыз, келечекке иш жасап бере албайбыз. Биздин келечек балдарга, неберелерге, урпактарга жакшы мамлекетти калтыра албайбыз. Мен көрдүм дагы, мен ага барган жокмун. Мына азыр ошол жол менен кайра кетип баратабыз, бирок коомчулукта чоң требованиялар чыгып атат да, коомчулук уже көтөрүлө баштады. Мына жана Мейманалиев деген бир жазуучу бар экен, ошол эки уже таратып, элдин баарын кол топтоп баштап атат, азыркы шайлоо системаны өзгөртөлү деп. Курултайлар өттү, билесиңер. Анда дагы азыркы конституцияны өзгөртүүгө эме кадам жасап, референдум кылабыз, кол топтойбуз деп. Мына биз жаңы эме, «Кыргызстандын келечеги» деген астында «Жаңы доор» деген уюм менен жүргөнбүз. Биз дагы ошол экен, даже жаңы конституциянын долбоорун чыгарып, элге талкууга жибербедикпи? Интернет аркылуу жибердик, бийликтин бүт бутагына жөнөттүк. Эмне үчүн мунун баары кабыл алынбай атат? Анткени мен айткан жанагындай уюшкан бир топ, ал уюшкан топ азыркы коррупционерлер, саясатта аралашып жүргөн, мамлекеттик кызматта жүргөндөр, кылмыш чөйрөсүндө жүргөн адамдардын тобу башкарып атат. Алар ушул эки инициативанын баарын жол бербей атат. Эгерде биз ушул жол менен кете бере турган болсок, биз эң негизгиси убакытты туруп атабыз, элибиздин келечектеги урпактардын убалына калган турабыз. Эмне үчүн кыймылдабайт деп айтат. Эми кыймылдаганда обязательно чакырыш керекпи чыгарып? Давай митингге чыгалы, анан кийин аны менен ары элди көчөгө чыгарып, бийликти күч менен алабыз деген чакырыкка барабызбы? Мен андай жолдун вообще отвергаю. Эч качан жанагындай күч менен барып алып туруп, биз мамлекетти оңдойбуз дегенге, это утопия. Көрбөдүкпү, эки жолу бийликти тополоң менен алып алып туруп, эмне кылдык? «Революцию замышляет гений, — дейт, — его осуществляют фанатики, — дейт, — а плодами революции пользуются проходимцы», — дейт. Проходимцтер келбеди, бийликке отурбадыбы? Дагы эле ошолор келет, дагы эле нахалдар келет, сиздерге окшогон порядочный адамдар. Алар менен бийликти алышып, алар менен алышып бара албайсыңар силер. Силердин уятыңар ага жол бербейт, силердин абийириңер жол бербейт алар менен алышып барганга. Анда көрө отурсунчу, атасың деп коесуң, кетип каласың. Алар абийири жоктор, жанагындай коррупционерлер, кылмышкерлер барып отурат, отурат дагы эле бизди мына эң негизгиси, биз убакыт туруп атабыз, эң негизгиси, биз келечектин убалына калган турабыз. Эмне жол калды эми? Легитимдүү жол десек, элдер ишенбей калды. Легитимдүү жол менен, мыйзамдуу жолдор менен алмашып кылабыз, ишенбей атат. Аяк анан кийин ушунун баарын укпай атса, бийлик укпай атса, мына барган жердин баарын айтып атабыз, телевизорго чакырат кеңеште, ал жерден да айтып атам мен, башкалардын баары айтып келатат, угуп атам мен, материалдарынан окуп турам. Ошого реакция болбой атканына мен таң калам да. Бүгүн укпайт, эртең укпайт, но бирок топтолгон эме проблеманын баары топтолуп, жанагы баары укпагандан кийин, критический точкага жеткенден кийин эл таптакыр башкача реакция болот да. 5-, 10-жылдардагы окуя болуп кетпейт. Ким кепилдик берет? Эч ким кепилдик бере албайт. Проблема топтолуп келатат. Азыркы отурган, биздин мамлекеттик бийликте отурган кадрлардын баары тең бул жанагы мен башында айткан партиялардын, биз мамлекеттик партияларга отка берип койдук. Билгендей башкара бер, билгендей кылып туруп, ашмалтайын чыгара бер мамлекетти деп берип койдук. Азыр эле ошол келип атат. Эгер азыр шайлоого, мына күздөгү шайлоо ушу эчтеке өзгөрбөстөн 7% деп атат, бул жөн эле жанагы балага соска берип алдагандык да. 7% эмес, конституцияны өзгөртүш керек, ишенимдүү, жооп бере турган адамдар келиш керек бийликке. Азыр коллективный безответственность болуп турат мамлекетте. Азыр президент иштейин десе, биз башында эле айтканбыз, мына Мукаш Солтаков болуп, мен, Бөкөнбай аке болуп туруп, Курман Гергеш Осмонов болуп туруп, биз администрацияга киргенбиз. Бул 18-жылы, 18-жылы кирип туруп, ошондо эскерткенбиз. Президентке жолуга албай калып, ал ООНго кетип калып, руководитель аппарат алган, кабыл алган. Ошондо айтканбыз, баарыбыз айтканбыз, мен да айткам: силер азыркы башкаруу системасы менен жакшы пландарды коюп атасыңар, бирок аны аткара албайсыңар деп айткам. Эмне себептен? Силердин билбестиктен эмес, силер каалабандыктан эмес, просто азыркы башкаруу системасы, азыркы конституция азыркы президентке такыр жол бербейт. Иштейм десе, иштей албайт. Ал иштейм, бирдеме кылам десе, анда башка бир жана иштебеген. Мертворожденный жанагы бийликтер, аткаруу бийлиги менен мыйзам чыгаруу бийлигинин полномочияларын алыш керек. Анын үчүн эртең Атамбаевка окшоп туруп президентти «сен узурпатор» деп чыгат эл. Вот көтөрүлүшкө ал жол берет. Ал эгерде аны ала албаса, ал эчтеке полномочия жок. Конституция боюнча президенттин бир да полномочия жок, бир хозяйственный маселеге киришкенге полномочиясы жок. Анан биз ушуну карап отуруп жүрө беребизби? Давайте президентке жардам берели деп айтканбыз. Ушунда бизге таянгыла, мына коомчулукка таянгыла. Биз давайте конституцияны өзгөртөлү дагы, ушу коллективный безответственность токтотолу дагы, дееспособный, иштей турган конституцияны алып келели да, бир кишинин колуна болгон бийликтин баарын берели, прорывной кылып туруп алып кетсин, баарын чогуу алып кетсин. Но только элдик бийлик, парламент, жанагындай мыйзам чыгаруу эки палаталуу кылалы дагы, ошол эки көзөмөлдөсүн. Ашыкча кетип баратса, жанагындай ошо узурпация кетип баратса, жанагындай Бакиевке окшоп семейный, клановый бийликке айландырып баратса, Атамбаевка окшогон билем, өз билемдик кылып туруп мамлекет талкалап баратканда, кой деген киши болуш керек, кой деген күч болуш керек, противовес болуш керек. Мына ошондо түзүп берип коелу, давайте кылгыла десек, анда кылбай атат, убакыт кечиктирип атат, ойлонуп эле атышат, ойлонуп атышат, ойлонуп атып. Улуу адамдардын биз көрөбүз да, мына мурда болгон тарыхтан көрүп атабыз да, убагында кылбаган проблема кийин ал проблема эмес, ал таптакыр чечилбеген маселеге айланып калат. А аягы эмне болот? Аягы биздин мамлекеттин тагдыры чечиле турган обстановка алып келип калышы мүмкүн экен. Ошону кыла албай атабыз. Азыр элдер мына инициатива көбөйдү, кырдаал башкача, мурдагыдай эмес. Бирок эртең дагы шайлоодо эл сатылбайт деген мен эмеден кошула албайм. Элдин 60 проценти баягыдай эле акчага сатылат. Регион жүргөн бүт дуулдап акчаны алып туруп чуркап баратып, жанагы коррумпированный партиялардын баары тең саясий коррупцияга малынган, саясий коррупцияны гүлдөткөн партиялардын колуна бийликти салып берет эл, чуркап барып салып берет. Биз азыр могу Бишкекте отуруп алып, мына активисттер моундай көрүп атабыз. Барып көргүлөчү айыл айылга. Айылда бар актив кээ бир адамдар бар. Мындай элдин эчтеке менен иши жок. Ошо шайлоого келгенде бүттү, бүт чечет. Түнүсү менен кыдырып туруп, бүт үйлөрдүн баарын көндүрүп чыгат. Анан ал айтат: «А мен сөзүмдү берип койдум эле, биздин ушундай момун элибиз, уят сүйдүү эл, кечээ алып койдум элем, кечээ берип койдум элем», кылып берет. Дагы отурабыз, дагы 5 жыл анан констатация кылабыз. Дагы 5 жыл ушул жерде чогулуп жүрө беребиз, убакыттын баарын алып. Ошондуктан мен президентке кайрылат элем. Ушул болуп аткан, могу биздин аудиторияда болуп аткан башка эмелердин баарын тең президент лично өзү ушул экини кабыл алып туруп, ойлонуп туруп, ушул эки биз айтып аткан инициативанын баарын колдош керек. Колдобосо кеч болуп кеткен турат. Эми аяк сөзүмдүн аягында, кечирип коюңуздар, мага бир минут кошумча коюңуздар. Могу жерден азыр сиз да көтөрдүңүз коронавирус вопрос боюнча. Мен да мурда сүйлөгөн айым дагы ушул коронавирус боюнча айтып кетти. Мен жана айткандай, маалыматты изилдеп, маалыматты ар жактан карап изилдей турган мындай профессионально иштеген адам катары жана айттым. Мен да ушул экини жакшылап карап көрдүм. Акыркы күндө мени абдан чочутуп атат бул. Азыркы болуп аткан саясий проблемалар, азыркы могунун баары тең биякта калган турат. Бир мүнөттүн ичинде мен кыскача айтып кетейин. Качан пайда болду коронавирус? 19-декабрда первый больнойлор чыкты Ухань шаарында, Хубей провинциясында. 11 миллион, 12 миллионго жакын эл жашаган эң центральный Китайдын жеринде. Аны болсо кытайлык бийликтер жөн эле грипп, андай мындай, эмне ызы чыгарып атасың, эгер биз өнүгүп аткан мамлекет, бул тез таасирин берет деп жапканга аракет кылды. Аягынан декабрдын аягында, 29-тарында уже айла жок, анан кийин они признали новый вирус деп, коронавирус деп. А бирок азыр интернетти карап көргүлөчү, ар кандай альтернативный источниктерди окуп көргүлөчү, карап көрсөңөр, мына Америкада кечээ бир телевидение каналда сүйлөп атат бир кытай улутундагы: «Никакой не коронавирус, — дейт, — это какая то биологический бир лабораториядан чыккан болезнь, — дейт, — контролдон чыгып кетти», — дейт. Азыркы айтып аткан жанагы 2300, 2450 киши каза болду мына бүгүнкү күнгө карата статистика боюнча. 80 бирдеме миң киши пораженный деп атат. Айтып аталар, 250 миллион карантинде турат Кытайда. 1,5 миллион өлдү. Жок, 1,5 миллион вируска жуктун, 50 миллион өлдү көбүрөөк. Ошол жерде крематорийлердин баары тең күнү түнү иштеп, 49 крематорий күнү түнү иштеп бүтө албай атат өрттөп деген маалыматты ачык айтты, Американын аудиториясына айтты. Аякта, Америкада биздикинен да катуу мыйзамдар бар. Эгерде умышленный клевета кылып, умышленно башка эмени, элди үркүтүп, коркутуп, паникага алып бара турган болсоң, жооп бересиң ал жерден. Ал билиш керек ал киши, американский аудиторияга айтып аткан киши ошондойду айтып атат. Экинчи, дагы фейковый, фейк эмес, дагы информациялар кетип атат: ал моундай болгон, ал жанагы. Тиги капсула жарылып кетип, ошол жерден көп киши өлгөн. Азыр ичинде чирип атат, өлүп атат, камап атат. Кечээ эмелер чыгып атат, прям заколачивают двери, килейген этаждар менен эшигин бийликтер келип жаап койду, эшикке чыкпайсыңар деп туруп, сыртынан уруп туруп, досканы уруп кетип атышат. Бул эмнеге алып келет? Анан мен ойлоп көрдүм, биякта эмне болот бизде? Мына 20сынан баштап килейген Россия чек арасын полностью жапты, Кытай граждандарына полностью жапты. Авиация, железнодорожный, автомобильный транспорт, бүт чек ара, любой визаны кетирбейт, только транзит менен кеткен аэропортко адамдарга макул берди, анткени аэропорттон келип түшүп, ошол аэропорттон кетип кала тургандарга уруксат берди. Калгандардын баарын жапты. Эмнеге Россия жапты? Эмне үчүн 19-декабрда жапкан жок? Эмне декабрдын аягында билгенден кийин жапкан жок? Эмне январь ичи жапкан жок? Эмне февраль ичи жапкан жок? Именно азыр жаап атат. Значит, что то серьезно болуп атканы көрүнүп атат. Кечээ Всемирная организация здравоохранениянын жетекчиси эме кайрылды, тиги жок, мамлекет жок, эмеге билдирүү кылды. И анан бүт дүйнөдөгү мамлекеттердин өкмөт башчыларына кайрылуу кылды. Азыр дагы убакыт бар, бул өтө коркунучтуу проблема. Эгерде биз баары биригип алып туруп, чара көрүп, азыр муну токтотуп калганга биздин азыр мүмкүнчүлүк бар. Эгерде ушул мүмкүнчүлүктү, азыркы убакытты кетирбей, кармап кала албасак, эртең чатак болгон турат, чоң проблемага айланган турат, дүйнөдөгү дүйнөлүк проблемага айланган турат деп кабыл алды. Значит, муну айткандан кийин айтылбаганы андан чоң проблема экени байкалып турат. Ошондуктан мен жанагы резолюцияга ушул маселени министр здравоохранения эмес, ал министр здравоохранения жөнүндө эме, исполнитель, өкмөт, пока еще өкмөт, иштеп турган өкмөттү, жок, мен айтып коюп атам, өкмөт тез чарада коомчулукту морекини ачыкка чыгарып туруп, кылып аткан иштер жөнүндө маалымат берсин. Экинчиси, эми өкмөт маалымат бердим, мен дагы жанагы эме, мындан дагы катуу радикальный эмеге эметем. 17-жылы Атамбаевдин убагында болбой калганын көрүп, коррупцияга малынып, таптакыр тескери алып баратканын көрүп, биз инициативный группа менен теневой правительство деп түзгөнбүз. Мына ошо теневой правительствонун жетекчиси кылып мени шайлашкан, көмүскөдөгү өкмөт кылып. Анан ошондо биз сунуштарды бере баштаганда, ошондо бийлик чочуп кетип, бизди ажыраткан аракет кылып, бирок биздин эмелердин баарын кабыл ала баштаган. Болбосо давайте анда азыркы өкмөттү кетирсин, мына ошол результатты киргизели. Могу иштебеген өкмөттү кетирип, элдин убалына калбасын. Азыр шайлоого чейин бир жакшы, эл ишенген өкмөттү, президенттин колунда эмес бул, президенттин полномочиясы бар, бирок президенттин азыр авторитети жетет. Президент азыр ошол экинин баарын калчап аткан президент эле. Президентке кайрылуу кылалы: могу өкмөттү кетиргенге аракет кылгыла, тез аранын кетиргиле дагы, азыркы шайлоого жаңы өкмөт, технический өкмөт келсин, профессионалдардан турган интеллектуалдар келип туруп, ошол жерге өкмөт келип, кырдаалды алып, анан могу азыркы кырдаалдардан алып чыгып кетет. Болбосо бизди чоң проблемалар күтүп турат, мени кооптондурат. Рахмат.